Дүйнөнүн бактысыздыгынан, кордугунан, кабырдын азабынан, караңгылыгынан, акыреттин шермендечилигинен, дозоктун азабынан, Алланын каарынан кутулганды каалайсызбы? Мечитке келип калың. Мечитке келиңиз. Алла чакырып атат, кутулууга чакырып атат. Хайя алал фалах. Келгиле ийгиликке, келгиле бакытка, келгиле кутулууга. Бир күндө беш жолу чакырып атат, туугандар. Биз жооп берип коелу, нары бери өтө бербей. Эртеге риваятта келет. Адам дозокко түшүп калганда кыйкырат экен. Өкүрөт экен, бакырат экен, кыйналат экен. Я Алла, я Алла деп жылдар өтөт экен. Кыйкырыгына жооп берилбейт экен. Анан акыры мындай жооп берилет экен. Биз чакырганда жооп берген жок элең. Бүгүн сен чакырганда биз жооп бербейбиз дейт экен. Алла чакырганда жооп берип коелу, туугандар. Бүгүн биздин денебизде жан бар. Эртеге жан чыкканда жараксызбы? Бүгүн бизде мүмкүнчүлүк бар, ден соолук бар. Бүгүн мамлекетибиз аман. Альхамдулилля, бир убакта мечит тиякта турсун, бисмилля деп айтканга кесилишкен. Альхамдулилля деп сүйлөгөнгө камалышкан. Канча деген кыйынчылыктарды көргөн. Ата бабаларыбыз жашынып, намаз окуп, орозо тутуп, кыйналып кыйналып өткөндөр дагы болгон. Ал жашыруун эмес, кечээ жакында эле өткөн. Бүгүн Алла Таалам эгемендүүлүк неаматын тартуулады. Дин эркиндигин Алла Таалам толук бизге камсыздап берип койду. Бирөөнү пыш деген жери жок, кет деген жери жок. Ушул күндө дагы эгерде биз ибадат кылбасак, мечитти жандандырбасак, анда биздин өзүбүздүн бактысыздыгыбыз.